Темеров өзіні козголгон кылмыш ишин абсурд деп атады бақыт алиев 24 төртүнчү майга қамақта қамақта қалды. Қытайдан контрабандалық жол менен электрондуқ тамекілер анықталды. Саламатсыздар саламатсыздарбы эфирде айтмакчы программасы кыргызстандын паспортун мыйзамсыз алган деп кылмыш иши козголгон иликтөөчү журналист болот темиров кыргызстандыктарга чукул кайрылуу жасады анда темиров он алты жыл мурда болгон окуяларга кайрылып ички иштер министрлиги козголгон кылмыш ишин абсурд жана соттук келечеги жок деп атаган но это не точно мен ата энеме жакшы билим бергени үчүн ыраазымын мектепти москвада аяктагам москва мамлекеттик университетин бүтүргөм орусиянын илимдер академиясында аспирантурада окугам орусияда иштегенге бардык мүмкүнчүлүгүм бар болчу бирок орусиялык досторумдан орусияда эмне кылып жүрөсүң мекениң каякта деген сөздөрдү көп укчумун эки миң алтынчы жылы мекеним кыргызстан болот деп биротоло чечкем деген темиров жарандыгы боюнча юристтер кошумча маалымат бере турганын кошумчалаган бишкек шаардык соту эселайн кооперативинин жетекчиси бакыт алиевти жыйырма төртүнчү майга чейин камакта калтырды шаардык сотко алиевдин адвокаттары үй камагына бошотууну өтүнүп кайрылган да как так то а сот болуп турган учурда эслайн кооперативине акчасын берип бирок үй ала албай калгандар алиевди үй камагына чыгарбоону талап кылып акция өткөрүштү акчасын ала албай жаткандар кооперативди социалдык тармактардан жарнамалаган ырчы чурчулардын дагы жоопкерчилигин кароону талап кылышкан мен бул кооперативке жети жүз кырк беш миң сом төккөм эки миң жыйырма биринчи жылы май айында үй алып берем деген эми ала албай ай сайын бишкекке келип жатабыз бийлик мындай кооперативдерди карап ишин токтотсун акчабызды ала албай кордук көрүп жатабыз деди акцияга чыккан ош шаарынан келген шарипа юлдашева эселайн кооперативинин жетекчиси бакыт алиевти он алтынчы мартта ош шаардык милициясы кармап сот жыйырма экинчи мартта аны камактан бошоткон ошол эле күнү милиция ош шаарынан кармап бишкекке кайра алып келген ал 24 кишиге 40 миллион сом карыз экени айтылууда да это жестко кытайда чыгарылган электрондук тамекилерди кыргызстанга мыйзамсыз алып келип сатуу жана россияга транзиттик жол менен алып өтүү каналы аныкталды бул тууралуу улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетинен билдиришти эки миң жыйырма экинчи жылдын жыйырма биринчи апрелинде кылмыш жаза кодексинин эки жүз сегизинчи беренесинин үчүнчү бөлүгүнүн экинчи пунктусу боюнча чет элдик жарандан элүү миң акш долларын талап кылуу фактысы менен укук коргоо органдарынын мурдагы кызматкерлери им н жана чет мамлекеттин ни атту жираны кармалды Аталған адамдар таравынан кытайдан электрондық тамекелерді контрабандалық жол менен алып өтүү уюштурулгандыгы анықталған. ошол эле учурда қылмыш жаза процессуалдык кодексінен 96 алтынчы беренесіне лайық кармалғандар укмкнын тергөө камак жайынын убактылуу кармоочу жайына киргизилди шунхай базарынан кыргызстандын аймагына бажы алымдарын төлөбөстөн ташылып келинген жалпы эки жүз миң акш долларынан ашык сумманы түзгөн жетимиш миң даанадан ашык электрондук чылымдардын партиясы табылып алынды азыркы учурда кылмыш ишинин алкагында көзөмөлдөөчү мамлекеттик органдарынын кызмат адамдарынын бул мыйзамсыз иштерге катыштыгы бар экендигин ошондой эле мамлекетке келтирилген зыян көлөмүн аныктоо боюнча ыкчам тергөө иш чаралары жүрүп жатат ушул жана башка жаңылыктарды кененирээк бизон kg сайтынан окуй аласыздар